Assalamu alaikum kızlar. Barаңарга салам. Кандайсыңар? Бүгүнкү темабыз биз кимбиз жана балдарга биз эмне беребиз? Окутуучулар жөнүндө сөз кылабыз негизи элечи. Окутуучулар дегенде биз биринчи эле мектептеги агайлар, университетте сабак берген, негизи эле сабак берген агайларды, эжекелерди эстейбиз, окутуучулар дегендечи. Эми бул окутуучулар студенттерге, окуучуларга эмне берет? Алар сабак берет, кыздар. Аларга билим берет. Бирок аларга тарбия бербейт. Сабакты ушуну үйрөнүп келгиле дейт, тапшырмасын сурайт, тарбиясын ата-эне бериш керек. Тарбиясынчы. Тил алгыла, бул мындай сапаттар болсун, андай мүнөздөрүңө жок кылгыла деп алар отурбайт да ага-эжекелерчи. Алар өзүнүн программасы менен иште өзүнүн мындай иштеги милдеттерин аткарат да, ага-эжелерибизчи. Өзү негизи окутуучу деп ар бир баланын алдынан жолуккан адамды айтсак болот. Өзү билими жок адам деле, мектепте иштебеген адамдар деле окутуучу боло алат. Кантип? Эгер балага сен өзүңдүн жүрүш-турушуң менен, тренерлер, спорт залда иштегендер, көчөдө деле жакшынакай өзүңдүн жүрүш-турушуң менен сенин жаныңдан өтүп бараткан кичинекей балдарга окутуучу боло аласың. Сенин өзүнө жаккан бир сапаттарыңды алса, өзүнө жаккан жүрүм-турумуңду сенден алган болсо, сен ошол балага жакшы нерсени үйрөтүп аткан болосуң. Ар бир жүрүм-турумубуз, кичинекей балдар менен сүйлөшкөн сөздөрүбүз аларга сабак болот. Көрдүңүздөрбү? Көчөдөбү, кайсы жерде болбойлу, үйдөбү биз балдарга чоң адамдар окутуучу катарыбыз. Чоң адамдарга алар ишенет, ушулар көптү көргөн, билет деп бизге айткан сөздөрүбүздү, биздин кылык жоруктарыбызды өзүнө сабак катары алат. Бир эле ага-эжекелер ушулар тарбияласын дебей, биз ар бирибиз өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Ошондуктан аларга мындай ошондо гана биз аларга жакшы тарбия бере алабыз, жакшы окутуучу боло алабыз деп ишенимдүү сүйлөй алсак болот негизи. Диплом негизи өзү ишке кириш үчүн билет десек да болот да. Иштейсиң сен, иштесең болот деген уруксат кагазы алынды да. Эми окутуучу бир гана билим эле бар, билими бар эле, ошо билим берген эле адам болбостон, ал адамда адамгерчилик, жакшы сапаттар да болуш керек. Өзү аябай жаман, жини келе берген, дайыма налып кыжаат боло берген адам деле мугалим болгон болсо, окутуучу болуп мектепте иштеген болсо, ал деле балдарга терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Ошондуктан ал иштеген адамдарда дагы, билими бар, диплому бар адамдарда дагы жакшы сапаттар болуш керек, сөзсүз. Адамдарды сүйүү, окуучуларды сүйүү, чынчылдык, жоопкерчиликтик, чыдамдуулук, ак көңүл, бардык жакшы сапаттар болуш керек. Бардык болсо да көпчүлүгү. Негизи мектеп бул латын тилинен алынганда лестница, тепкичтер дегенде которулат экен да. Мектеп бул бизге тепкич болуп берет экен, жашоодон көтөрүлгөнүбүзгө. Ошол жерден көп нерсе үйрөнүп чыгабыз да. Эми бир эле мугалим эмес, негизи юрист, дипломат, башка кесиптин ээси болсо дагы бизде адамгерчиликтүү жакшы сапаттар болушу албетте зарыл, өтө зарыл. Буларчы. Эгер бизде жакшы сапаттар жок болсо, биздин алган кесиптерибиз деле мындай анча мааниге эмес болуп калат да. Баланы руханий өстүрүү мектепте болбойт. Мектепте билим гана берилет. Бул мектеп лестница ар бирибиздин жүрөгүбүздө да болуш керек. Биз мектептен чыккандан кийин дагы ошол лестницадан дайыма көтөрүлүп турганга өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Албетте ата-эне балдарына руханий мындай билим менен толтуруш керек. Баланын жан дүйнөсүнчү. Мектеп дегенде биз эмнени эстейбиз? Здания, баа, авторитарды, тарбияны эстейбиз да. Мектеп бул бизди алдыга жылдыруучу, ошо лестницадан тепкичтен көтөрүп, чыкканга жардам берүүчү, чоң жашообузда рол ойногон бул мектеп да. Лестницалар
бул тепкичтер. Окутуучулар деп айтсак да болот. Ар бир адам өзүнчө мектеп жолуккан адамгачы. Биз ар бир жолуккан адам бир өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн кылык жоруктары өзүнчө эле бир аламга. Ар бир мектеп, ар бир адам өзүнчө мектеп сыяктуу. Ошол адамга жолуккан сайын биз ошондон пайдалуу нерсе алып турушубуз керек да. Же биз өзүбүз пайдалуу нерсе ошо бергенге жолуккан адамга аракет кылышыбыз керек. Тарбия бул рухту тарбиялоо. Ар бир бала өзүнчө рух деп элестетсек болот. Балага жолуккан ар бир адам ошол рухту жакшы нерселерге толтуруп кетиш керек. Ал эми кичинекей бала да чоңоюшун билебиз, ошол бала бизден жакшы нерсе алып калды деп, ошол баланын чөйжөгүн, руханий чөйжөгүн толтурганга биз аракет кылышыбыз керек. Биздин милдетибиз да чоң адамдардынчы. Туугандарың арбы үйүңөргө жүрүп калдыбы, силер менен чогуу мейманчылыкта отуруп калдыбы, ар бир ошол отурган жериңерде өзүңөрдүн жакшы сөздөрүңөр, отурган жүрүш турушуңар менен эле ошол баланын руханий чөйжөгүнө, тарбиясына, жүрүм турумуна салымыңарды кошуп, өзүңөрдүн салымыңарды мындай чөйжөгүнө салып кетсеңер болот да. Эми ата, апа, эжеке, тарбиячыбы, тренерби, кимге бала жолукса дагы ошол баланы биз тепкичтен чыгарганга жардам беришибиз керек. Бир тепкич көтөрүп койсок, бизге канчалаган сооптор келет, ыраазычылыктар болот, алар өздөрү билбесе дагычы. Балага биз эмнени куйсак, сиңирсек, эмнени куйсак, ошону гана көрөбүз да. Башка эч кандай нерсе, ашыкча нерсе көрбөйбүз. Бул каяктан бул бала ушундай болуп калды, кимди тартып калган деп кээ апалар балдарын ушуп калгандарын көрүп жүрөбүз. Ошол нерселерди биз эле ага куйганбыз. Бизден башка эч ким куйган эмес. Ошон үчүн биз балага эмнелерди берип атабыз, ошолорго аябай биз маани беришибиз керек, кыздар. Көрө албастык, акылмандуулукту, күчтүүлүк, алсыздык, кыйналуу, наалма, ушулардын баардыгын балдарга биз өзүбүз беребиз. Эми балдардын сыйын бизди сыйла деп уруп урушуп болсо да бизди сыйлата албайбыз. Балдарга сыйды биз өзүбүз аларды сыйлап пайда кылышыбыз керек. Жакшы тарбия берүү менен биз ошолордун сыйына ээ боло алабыз. Бизди уруп сыйла мени деп аларды кыстай албайбыз. Балдарды урушуп, чек арасын бузуп, мени баалагын, мени сыйлагын деп уруша берсек, чоңойгондо өздөрүнчө, өз алдынча болуп кеткенде, ушундан жаман жатадын башчынаракка деп эле айта турган кылбашыбыз керек да, кыздар. Балага эмне берип атасыз сиз? Жана эмнени күтөсүз? Чек арасын буза берсек, ал бала түнт балага айланат. Сүйүү, мээрим менен чоңойсок, ошо сүйүүгө толгон, мээримге толгон баланы көрөбүз. Себеби баланын чөйжөгүн биз сүйүү, мээрим менен толтуруп атабыз. Ошол чөйжөк кайта эле өзүбүзгө келет, кайтат. Ошондуктан баланын чөйжөгүн эмне менен толтуруп атасыз? Мисалы үчүн үйүңүздө чай ичип отурасыз. Жөнөкөй эле сүйлөп кыймылдап атасыз, бирөө менен телефон менен сүйлөшүп атасыз, балаңыз сабак карап атат, бирөөнү жамандап, көрө албастык кылып аткан болсоңуз, жиниңиз келип наалып аткан болсоңуз, ошолордун баардыгы балаңыздын чөйжөгүнө барып толо берет. Сиз бала менен бир үйдө жашап атасызбы? Ар бир чай ичип отурганда кандай сүйлөп атасыз, жөнөкөй бирөө менен телефондон кандай сүйлөшүп атасыз, баардыгын маани өзүңүз мындай сизге мааниге ээ болуш керек да. Көңүлүңүзгө алышыңыз керек. Мен кандай сүйлөп атам? Ушул менен балама мен жаман чөйжөгүн жаман толтуруп атам. Кийин эле ошол өзүңүз негатив сөздөрдү ошо балаңыздан угуп калуу коркунучуңуз бар. Эми эмнени эксек, өрүк эксек, өрүк алабыз, алма эксек, алма алабыз, өрүк эгип туруп алма албайбыз да, чынбы? Ошондой эле балага биз эмнени берсек, ошону алабыз, кыздар. Адамдар жолукканда, айрыкча балдар, ар бир жолуккан окутуучусунан сабак алышат. Ар бир жолуккан адамдан карап, аябай балдар мындай баамчыл болушат да. Паам парасаттары көп. Биз байкабаган нерселерди байкашат. Ошондуктан ар бир жаш бала отурган үйдө, биздин жаныбызда, көчөдө, каерде болбосун жаш бала болгон болсо, биз сүйлөгөн сөзүбүздү, отургандарыбыздын ар бирин контролдошубуз керек. Бала биздин сабак алып атат деп түшүнүшүбүз керек. Жакшы элестерди биз балдарга калтырышыбыз керек. Балдарды жашоодо жарыкты көрсөтүшүбүз керек.
туннелде эле караңгы жерде эле бала кыйналып жүрө берет да, өзү деле чоңоюп жашоого чыкканда биздин жалаң налыган, жамандаган, ушатаган чөчөттөрдүн жаман нерселери менен толтуруп койсок, ошол жаман нерселер менен бала кыйналып, жашоодо жарыкты көрбөй кыйналат. Ошо жарыкты биз көрсөтүшүбүз керек, жашосоң дегенди билдиришибиз керек да. Кайсы убакта биз балдарга билим бере алабыз? Биз өзүбүздүн билимге аяр мамиле жасаганда балдарыбызга жакшы билим бере алабыз. Көрдүңүздөрбү? Сиз билимиңизди сыйлап, өзүңүздүн мен ушун билимибизди сыйлайт турган мындай адамдар болот го, өзүнүн билимин сыйлап туруп, ошону биз балдарга берсек, ошол нерсе жакшы сиңирет. Балдарыбыз да сиңиришет, жакшы таасирлерин берет да. Өзүбүздүн алган билимибизди сыйлап, мындай баалап, мен ушуну мээнет кылып алдым депчи. Биз үйрөтөм, ушуну сага үйрөтөм деп эле буйрук бере берген болсок, балага ал нерсе сиңбей кыйналып калышы мүмкүн да. Өзүн өзү кыстапчы, балдар бизге каршылык көрсөтүп, тиле албай, шок, жалкоолук кылып баштайт. Биз аларды бандай авторитардык жол менен мен чоңмун, сен кыласың, мен айттымбы, сен кыласың деп балдардын оюн мындай оюн эсепке албай эле өзүбүздүн оюбузду бербей, өзүбүздү каалагандай кылдырсак, балдардын тиле албастыгына, кыжырлануу, жалкоо, шок балдарды алышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн биз өзүбүз амал кылып жашоодо өзүбүз да билим алып, өзүбүз колдонгон нерселерди балдарга көрсөтсөк, биздин ар бир жүрүм турумубуздан сабак алсак, бала тиле алчак, сиз кандай кылсаңыз ошондой болуп чоңоет да. Баланы баалабасаңыз, баланын ичи бош болуп калат. Балабызды да баалашыбыз керек. Бул кичинекей да, мунун оюн эсепке албай деген сыяктуу биз тоготпой койсок, бала алардын баардыгын сезип, өзүнүн кереги жок адам катары ичи бош, ар кандай травмалар менен, кичинекей жаракаттар менен чоңоюп калат дагы, жашоосунда кыйналып калышы мүмкүн. Ошондуктан сиз балаңызды баалап, баланын ичин бош калтырбай, ошо чөчөктөрүн сонун нерселер менен толтурганга аракет кылыңыздар. Тынч болуңуздар, барыңыздар, аман болуңуздар.